Эже бүгүн күндүз келген врач ким? Сизби? Аты жөнүңүз ким? Айтпайсызбы? Аты жөнүңүздү билсек болбойбу? Врачтын биздин атыңыз, фамилияңыз? Айтпайсызбы дейм? Атын, фамилияңыз ким? Садирова Гүлзат, а? Бүгүн сиз ответственный врач болгонсуз ушул жерде? Жок, мен заведующий да. Жок, бу жерде ким өзү бүгүн күндүзү врач ким болгон бу жерде? Сиз келип аялымды текшерген ким? Сиз текшердиңизби күндүзү? Мен дагы бар, заведующий дагы бар бул жерде. Ошолар полный көргөнсүңөр бар келип. Заведующиңер ким? Зирегүл дегенбиз. Фамилиясы-чы? Мусаева. Мусаева. Биринчи көрсөтүштү мен көрдүм. Мындай же Положениясына ишенбей УЗИге алып түштүм. Жок, сиз Сен аз жеңил кыласың. Жок, жеңил кылган жокмун эже. Мен 100% жеңил кылган жокмун. Сен антип эле бизди антип. Жок, мен 100% жеңил кылган жокмун эже. Мен сизге мындай айтпайын. Сен Кудай мени уговаривать этсең эже. Өтө эле мынтип аша чабып. Жок, эже аша чаккан жокмун. Мынакей сиз айтасыз, мага айтат. Өзүм төрөсөм болот экен. Өзүм төрөсөм дагы болот экен. Аялым ошентип айтты. Мага өз врачка ушундай айтты. Бала абетте жакшы экен деп айтты, сиз туурабы? Балдар абет көрүн, жүрөктөрү жакшы экен. Абетте эмес, эртең менен көргөн. Балдар жүрөктөрү жакшы экен деп. Бар жок. УЗИге алып түштүм. Ооба, бар жок жакшы. Мен да көрдүм, бары жакшы. Ооба. Жакшы. Анда эмнеге өлүп калды? Неге өлүп калды эже? 2 мүнөттө мурдуңду дымчыктырып турайынчы. Жок, эже, ошону силер. Ошол эң ответственный моментте бул унабай тура берген. Жок, силер ответственный момент экенин билдиңерби ошол моментте? Сиз билсеңер, значит силер обязаны алар. Билбейм, мен кандай ответственный, мен жок өзүм төрөйм. Ада эле мынтип неме кылып. Жок, эже, ада эле эмес. Бизди эле Кудай көрүп турат. Бизди эгер жакшынакай. Сен аялың эмес. Мен эримин. Мен эримин да, мисалы абетте мына балам Кесировадан башка жол жок экенсиз көргөнсүз туурабы? Кесирова менен төрөш керек деп көргөнсүз. Ошону эмнеге абетте мага айтпадыңыз? Мисалы чакырып туруп, ата-энеси келди, ушул ата-энеси жүрдү, кайната кайненеси жүрдү, мен жүрдүм. Ынап айтат, уговаривать, ушунчалык сиз жакшы врач болсоңуз, кирип туруп чакырып, эгер ушундай сизде ответственность болсочу мыйаңызда, чакырбайсыз бизди. Кел, эмнеге кел? Момо катының ынап айтат. Жок, мындай да, сен. Ал ынап айтат эмес, ал мага абетте, мына телефонго мага абетте телефонду мага мындай деп. Өзүм төрөсөм да болот экен. Силер ушундай надежда бергенсиңер да, значит, ал силер болбойт, сен балаң өлүп калат, өзүң төрөсөң сен, ал өзүм өлүп калсаң өзүм төрөйм демек беле. Мындай да, тетири төрөттө төрөп алгандардан болот да. Түшүнүп атасыңбы? Ошентип айткансыз. Төрөп алаттыргандар да болот, болгон, түшүнүп атасыңбы? Ошону биз түшүндүрдүк, бирок сен жашың өтүп калыптыр. Сөзлөрүң катып калган. Силер өзүңүз айтасыз, силер ушундай надежда бергенсиңер да, азыр сөзүңөр айланып, албетте ушундай болгон. Бу жерде жакшы обследование болгон эмес да, жакшы каралган эмес. Ушул эле мен кейиктиргенчи кирсем ал чачырсай жеке. Жок, майли сен майли бетте эле көрө бер. Биз колубуздан келгенди кылдык. Же, андай кылган жоксуңар. Колуңардан келгенди кылганда мындай болбойт. Абетте жакшы деп атпайсызбы бала? Абетте жакшы. Операцияга коюш колуңуздан келеби? Ооба. Кылбадыңыз, эмнеге кылбадыңыз ошону? Эмнеге кылбадыңыз колуңуздан келген ишти? Экстренный ал убакта учур жок эле. Түшүндүңбү? Экстренный баласын алып калыш керек. Короче, боптур эже. Мен бирок ошо өзүм айтканыма кайтпайм эже. Бул сен жеңилдик кылба. Сенден кечирим сурап атабыз биз. Дагы Кудай берерин унутпасын, дагы төрөтүп берели келинчегиңге алып келсе. Жок, төрөтүп бересиңер Кудай кааласа. Бирок ошондо как положено карап төрөтүп бересиңер да. Мындай кааласа төрөтүп берели. Сен бала берерин унутпасын. Сен азыр. Сен эгерде мисалы Кудайга тооба кылдың, мына башка жакта баласын колунан түшүрүп, медиктердин колунан деле түшүп кетип өлүп калды. Ал Кудайдын бешинеге жазган болуп калат экен да. Шерал сен уксаңбы сен? Жок экен эже. Мен келип туруп эле байкадым да. Кимден уктуң сен? Бизди радомду жаман деп кимден уктуң? Мен как раз кече бирөөдөн уктум иши. Как раз кече иштеп туруп бирөөдөн уктум. Ал бир өзбек киши экен. Карамайды экен, пул сураяпты. Катын түшүндү. Эже, кече мен өз сөзүмөн уктум да жерде туруп. Шералы, сен биздин сүйүнчүгө паланча миң деп атат деп кече өзбек кишинин өзүмөн уктум го. Шералы, бул уже беспорядок деген нерсе. Сенден пул сурап. Эже, мен мына жеңем билет. Нак патриот балам. Так, жеңем билет. Нак патриот балам. Бизде Кыргызстанда мындай болбош керек эже. Качан сындай эже. Сиз ответственный эмес экенсиз, ответственный болгонуңузданчы мени чакырмаксыз же. Мен сизге мындай эле өзүңүздүн деле ичиңизде билип турат же. Ответственный болгонго чакырмаксыз мени. Мага Кудай бар. Кудай бар болсо Кудай бар. Мага да Кудай бар. Болду, ошондой эле болду. Мага деле Кудай бар, сизге деле Кудай бар. Кудай бар. Мен үчүн эме, эгер мен аралашпасам майыл дейт элем. Врачтар ошол шала кылып карабай. Жанагы бул жерде акча экен да, акча мен кирип акча берип коюшум керек экен эле буларга. Анан булар карамак экен, ошону мен каяктан билейин.
ошону карап булар акча күтүп отура бериптир, аялым аякта кыйналып бериптир, мен сыртта жакшы деп отура берипмин, ошентип анан бала кызым өлүп калды да. Бул Нокен районунда Мас айыл өкмөтүндөгү роддомго алып келишкен. Аялымы 25-сентябрь күнү саат 5:00 чамасында алып келген. Мен ошол маалда өзүм дагы хирургияда операция болуп жаткам. Анан келип мага чалышты, мен чыктым. Аялымы менден кичинекей иним алып келген экен. Анан ушундай кан келип, кичине кыйналып атат, канап атат дегенден алып ичкери алып кирип кетишкен экен врачтар. Мен аялымды көргөн жокмун. Анан кичине туруп туралы дедик, туруп турдук. Анан где-то бир саат 6:30-7:00 анан аялым чалды, ушу көрүштү врачтар деп. Ошол келгенде саат 5-тен келген, 5-те алып кирген болсо, врачтар ушу 6:30 да көрүшүптүр. Анан келип бир сыйра обследовать этишип, балаң жакшы экен дешиптир, баары жакшы болот. Анан өзүң төрөп аласың, же болбосо операция кылабыз деп ушундай успокаивать этишиптир. Аялым ошо менен жакшынакай эле маанайда жүргөн. Анан обед болду, обедте чалдым, эмне болуп атат десем, жакшы элемин деп койду. Анан врачтар барбы десем, ошо врачтар эртең көргөн боюнча көрө элек деди. Анан дагы келип көрүшөбүз деди. Кийин саат 3:00 чалдым, обедтен кийин. 3:00 чалганымда ошо Гүлзат деген врач эже карап аткан экен. УЗИге алып барып, балаң тетири деп айттыр. Балаң тетири келип калды дептир. Анан аны врачтар кандай кылышканын билбейм, шыл өзүң төрөсөң да болот деп айтып коюшкан экен. Аялым өзүм төрөйм анда деп, ошого аракет кылам деп, бул жата бериптир, толгом келсин деп. Врачтар жакшы караган эмес. Акыры ошол телефон албай калгандан мен ошо ызы-чуу кылып, мен биринчи киргизбей аткан болчу. Кийин анан ызы-чуу кылып кирип барсам, аялым кароосуз өзү жатыптыр. Толгосу келген экен. Врачтар жакшы карабай эле ошол жаткан экен. Мен киргенден кийин ызы-чуу кылгандан кийин, анан кийин тиги баланын жүрөктөрүн угуп башташты. Угуп, анан врач жок экен, врачын чакырды. Анан антип минтип бир арадан 1 сааттан операция өтүп, анан ошо анысы жок, мунусу жок болуп атып, акыры ушу баланын жүрөгү сокпой атат дегенден кийин да 1 сааттан кийин операция башташыптыр да. Операция кылгандан кийин уже бала өлүптүр. Алло. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсыз. Гүлзат Садировасызбы? Ооба. 25-сентябрда Жумабаева Мээримгүл аттуу келинди кабыл алган турбайсызбы төрөтүн, Ооба. Бир суроо эжеке. Кесируа менен төрөйсүңбү же өзүң төрөйсүңбү деген келин менен ортоңуздагы сөз кандайдыр документке түшүрүлгөнбү же устна гана сөзбү бул? Жок, бул сөз менен айтылган да. Сөз менен айтылганбы? Мен антип айткан эмесмин деп чыкса кандай кыласыздар? Кимге ишенебиз биз, кимге далилдейбиз? Бул жерде эми свидетелдер бар да, аялдар бар, ошолор менен жаткан аялдар бар, ошолор менен деле беттештирсе болот. Сизде мындай өлүктөрүп калышы мүмкүн, мындай ситуацияң оор экен, сен көрсө прям айта албайбыз да, психический атака кылгандай кыла албайбыз да. Себеби операциядан кийин осложнение болуп калса, бул чисто экстренный азыр операция алат турган диагноз эмес үчүн мен антип айтканга акым жок эле да. Бул жерде мындай сөз болуп атат да, баланын менен келиндин состояниясын жакшы билбей эле өзүң төрөйсүң деп, на самом деле ситуациясы оор экен, анан кийин операция кылып, анан жетишпей ошо менен бала өлүп төрөлдү деген сөздү айтып атышат да. Келин өзү менен сөзкөмдө айтып түшүндүргөм, ушундай дегенмин. Эми ал өзү грамотный кыз экен, түшүнөт деп ойлогом да. Өзү эле чечип, үйүндөгүлөр менен сүйлөшүп турат дегенде. Эми бул ситуацияда ким күнөөлүү деп ойлойсуз? Акыры мындай колдон негизи тирүү боюнча төрөтүп алса боло турган эле окуя болчу экен да, туурабы? Эртерээк аракет кылганда эгер. Мындай алып караганда. Ооба, конечно. Жүрөгү согуп атканда башына алып келгениңерге силерге туурабы? Тирүү келгенби бала? Ичиндеги баласы? Ооба, тирүү келген. Демек, мындай тирүү алып калганга мүмкүнчүлүк бар болчу экен да негизи, Ооба, убагында уруксат бергенде алар бар эле да. Ошо менен баягы кийин саат 6-да келген, 5-терден өтүп келген, 5-те смена алат да. Ошол врачтар сүйлөшкөн да, ал мененчи түшүндүрүп айткан экен. Давай, макул десең азыр дагы чакырып операция кылалы, жакшы неме кылба десе, ага деле ыналаптыр кыз. Мен 3 жолу кирип айттым дейт.
кыз делечи. Эми бул жерде ошо бири-бириңиздерге ортодогу келинди салып атасыздар эле, баланын атасы айтып атат, ошо өзүң деле төрөй аласың дегендей кылып, алар баягы операция кылабыз деген мындай операция кылыш керек деген маселени айтпай, көбүрөөк өзүң төрөй берсең болот дегендей кылып сөздү түшүндүргөн үчүн ал өзүң төрөйм деп атасыз. А сиздер врачтар бүт сөздү тиги келинге отуруп атасыздар, ушул жерден бир тактап алыш керек болуп атат да. На самом деле кандай болгончу? Ооба, келип керек болсо ошо жандагы аялдар менен беседа алып сүйлөшүп, аялдын өзү менен деле сүйлөшсөңөр болот. Бирөөсү бөлөкчө сүйлөп, бөлөкчө эме кылып коюп атат да. Азыр эми заключение кандай болду силерде ошо? Ар бир баланын кандай төрөлдү, эмнеден күнөө кетти жазылат да турабы? Ооба, ошол немеден жазганбыз баары. Эмне деп жаздыңдар ошо документке? Документте бар эми аны через главврачка берилет да ал документ. Главврачыңыздын номерин алып байланыссак болобу анда? Болот.